Bir kız ağır keç özünün bölmösүндө добушун бийик чыгарып Куран окуйт болчу. Апасы болсо күндө эшик артынан угуп жан дүйнөсү эс алат болчу. Bir күнү кыз ааламдан өтүп кетет. Убакыт өтүп сагынган апасы адатынча эшикке кулак салып тыңшаса, кыздын бөлмөсүнөн ый үнү угулат. Кызыбызды сагынган күйөөм сыгылып жатат го деп эшикти ачса, эч ким жок болчу. Таң калган аял жергиликтүү молдону чакырып келет. Келген молдо эшикке кулак салса, чындыгында ыйдын үнү угулуп жатат эле. Молдо Аллах улук деп ыйлап жиберет. Ким ыйлап жатыптыр деп сураганда, молдо кызыңдын Куран окуган добушун сагынган периштелер ыйлап жатышат деп жооп берди.